Bismillahi velhamdülillah ve salatu ve selamu ala abdillahi ve rasulihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. My beloved brothers, Urmattu menin ağa eni ece qarındaşlarım, eger de İslam dinin qarap görçü bolsoñuz, Allah Subhanahu Taala qaysı bir nerseni qılgın dep buyurganda, anı bir gana jolu qılbay köbürök jasap kön dep aytat. Ajılıq parzın gana bir jolu ötönü buyurat. Kur'an da Allah mintet. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنْ اِسْتَطَاعَ اِلَيْهِ سَب۪يلًا Indeed Allah has made Ajılık saparda mümkünçülügü barlarga kolunan gelgendirge farz kılınıp atat. Abirok bir manülü nerse uşul ajılık parzı ömürde bir gana jolu atkarsan bol otta atat. A eger ajılık saparga bir joludan görürük bargın gelip atsa, aga mümkünçülügün bolu atsa, anda buga dele ruksat bar. Abirok mildettülük jağınan alsak Allah ajılıkka bir gana jolu barsa bol ot degende aytıp atat. Eger de beş mal namazda ayta turgan bolsok, bul amaldın içinde köptögön tartiptir ereceler сакто керек болот. Эмне үчүн Аллах Таала ушул намаздарда тартипти эрежени карман кыла, сактагыла деп атат? Анын себептери бар. Ал эрежелерди, тартиптерди бир күн эмес, ар күнү аткарыш керек болот. Мына маселен, күн менен түндү жаратканда Аллах Таала алар кезектешип өз вазыйпаларын аткарууга буйурду. Allah tündü güngö girüünü buyurdu. A gündü bolsa tüngö girüünü buyurdu. Tün uzakka sozulganda gün kıskarat. Gün uzun bolgondo tün kıskarat. Bul Allah Subhanahu wa Taala'nın jaratkan kubuluştarının çeti gana. Oşol kubuluştardın, görünüştördün barın Allah Subhanahu wa Taala adamzatka kızmat kıldırıp koygon. Biz oşol tartipti ereceni görüp al tartipten ülgü alışız gerek. Mına Kuday buyursa bugün tün giret. Allah Subhanahu Taala al tündü silerdi uktasın, es alsın dep buyurdu. Silerdin işte öngörgö ılayıktuu bolusu üçün gündüzdü jaratты. Gündüz jarıkta gözüңөр көп нерсени көрөт. Талыкпай, чарчабай иштөөгө ар тараптан даяр болосуңар. Түнү болсо, түнкү мөөнөттөрдө гана иштегендер болсо көпчүлүгүбүз эс алабыз. Түнкү күзөттө же болсо ушул сыяктуу түнкү иштерде иштегендер гана укташпайт. Түндө өтө бир зарыл кыла турган жумушуңар жок болсо анда уктагыла дейт Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Медицинада бул нерсе айтылган. Түндүн алгачкы 2 сааты түндүн калган бөлүктөрүнө караганда адамдын ден соолугуна көбүрөөк пайда алып келет экен. Демек, эрте жатып, эрте туруу деген принцип бул эң туура. Анткени бул адамдын ден соолугуна пайда болуп атпайбы? Байлыкка мунун кандай тиешеси бар билбейм, бирок бул өтө акылдуу айтылган ойлор. Эми байлык маселесинде дагы бул нерсенин пайдалуу жактарын карап көрсөк болот. Бирок эми чын эле өзүңүз ойлонуп көрсөңүз, эгер эрте туруп, чымырканып, талыкпай иштесеңиз, анда албетте байыйсыз. Мындайча айтканда жалкой эмес болсоңуз, албетте байыйсыз. Ага эне эже карындаштар, муну бир аз ойголча ойлонгула. А бирок кайрымдуулук, курбанчылык кылсаңар муну бат-баттан жасап тургула деди Аллах Субханаху ва Таала. А бирок зекет деген нерсени канча мүлкүңүз бар, канчалык байлыгыңыз бар, канча байыбаңыз аны бир жылда бир жолу сөзсүз беришиңиз керек. Ар күнү садака кылгыла деди Аллах. Аны кантип кылыш керек? Аллах ушул нерсени кылууну тартипке эрежеге айландырып алгыла деп атат. Эртерээк туруңуз, эртерээк турдум деген ишенимде болуңуз. Эгер уктап жата берсеңиз ал сиздин гана күнөөңүз. Бу инсан деген, пенде деген өзүн кандай эрежелерге, тартиптерге көндүрсө, дене бою дагы ошол тартипке көнүп калат экен. Субханаллах, бул өтө таң каларлыктай сезилиши мүмкүн, бирок бул чындык. Эгер сиз мына мисал үчүн бир нерсеге өзүңүздү көндүрүп алсаңыз, ал нерсени узак убакыт бою таштай албайсыз. Бир нерсеге өзүңүздү көндүрүү үчүн эрк, күчтүү ынаным керек. Жаман нерселерден, жаман адаттардан арылууну каалайсызбы? Анда күчтүү, эрктүү болушуңуз керек. Мындай бир сөз бар. Адам 40 жашка чейин жаман адаттарды, жаман нерселерди таштай албаса, анда эч убакта аларды таштай албайт. Бирок мен бул айтылгандарды туура эмес деп эсептейм. Анткени эркин күчтүү болсо, азыр жаман адаттарды таштасаң болот. Күчтүү, эркин болсо, жаман адатты азыр таштап койсоң болот. Мейли ал кандай жаман адат болбосун, болгону эркиңиздин күчтүүлүгү керек жана Аллах Субханаху ва Таалаанын жардамы керек. That is going to occupy you in a better way. Жаман адаттарды жакшы, адеми адаттар менен алмаштырыңыз. Мисалы үчүн аракештикке берилип кеттиңизби? Муна бүгүн аны таштасаңыз болот. Эх, мен бул аракештикке өтө берилип кеттим да эми таштаганга болбойт дебеңиз.
Аракет кылып жаман адаттарды өзгөртүңүз, дагы көп жаман нерселерди өзгөртүңүз. Тааныштарыңыздын, досторуңуздун чөйрөсүн өзгөртүңүз. Атүгүл телефонуңуздун номерин өзгөртүшүңүз керек болот. Балким жашаган жериңизди дагы өзгөртөсүз. Жашаган районуңуз жаман адатка түрткү болсо, демек районду алмаштырыш керек да. Ойлонуңуз, жаман адаттарыңыз эмнеден улам болот? Балким досторуңуздун айынандыр. Анда андай достордон арылыңыз, же болбосо жашаган жериңиз себеп болуп аткандыр. Анда ал жактан көчүп кетиңиз да. Же интернеттин айынан жаман адаттан чыга албай атасыз, анда интернеттен арылыңыз. Же интернет колдонсоңуз дагы кимди түзүк адам деп эсептесеңиз, ошол түзүк адам жаныңызда интернет колдонууда болушу керек. Ошол түзүк адам сиздин интернет колдонууңузду карап тургудай болуш керек. Анткени интернетти колдонуп атканда кандайдыр жаман адат күтө баштасаңыз, ошол түзүк адам эй андай кылба деп айтканга кудурети жетет. Достордун чөйрөсү тууралуу кеп болгондо, ушундай бир жаман достор бар, жаман адаттарды жасасаңыз кол чаап кубаттап турат. Эй досум, кел мынтели, кел тигинтели, кел тетиги жаман ишти жасай бербели. Эчтеке болбойт, эмне болмок эле? Сен болгону биз менен барасың, биз кальян чегебиз. А сен жөн гана отуруп турасың. Эгер ушул көрүнүштө жакшылап карасаңыз, бардык жаман адат ошол. Жүр, сен жөн эле отуруп турасың дегенден башталат. Эй, жаман жака барба десе, сен досторуңа, атеңиңе, же бир жакындарыңа айтасың. Мен жөн гана алардын жанында отуруп турам. Эч жаман иш кылбайм дейсиң. Бирок бул нерсе ошол жаман иштин башаты экендигин түшүнбөйсүң. The innocent rat is coming close to the cheese. Мисалы, чычканды кармардаган тесиз. Капканды коёсуз, капкандын үстүнө быштакты коёсуз. А быштак деген бул өтө даамдуу жакшы нерсе да. А күнөөсүз байоо чычкан деген макулук ошол жакшы даамдуу нерсеге жакындап келет. Чычкан күнөөсүз байоо да чындап эле. А сиз болсо чычкандагы күнөөсүз байоо болмок беле деп кыжырыңыз келет. Айтор ошентип чычкан капкандагы быштакка жакындап келет. Алгач бир аз тиштейт, анан көрөөк тиштегиси келет. Анан ошо көрөөк тиштейин деп ач көздөнгөндө болду капканга чап чабылат. Бул эмне дегендик? Бул капканга чабылгандык. Так эле ушул сыяктуу сиз дагы билинбестен капканга чабыласыз. Шайтандын азгырга аркылуу досторуңуз менен балким клубка барасыз. Мүмкүн же барга же казиного барасыз. Айтор бир жаман бузуку жактарга барып убактыңызды сарп кыласыз. А досторуңуз болсо сен биз менен жөн эле жүрө бер. Мейли хижабыңды деле чечпейли кой. Сакалыңды деле кое бер, допуңду деле кие бер, жүр биз менен дешет. Өтө бал тилге салып, эй биз билебиз сен такыбасың, биз билебиз сен ыймандуусуң. Биз сени менен сыймыктанабыз, сендей ыймандуу досубуз бар экенине сыймыктанабыз. Деп керек болсо сени макташат. А сен болсо корстон болуп, бул менин досторум да деп ээрчип аласың. Small little nibble. And then the puff starts feeling, oh, that wasn't too bad. Же болбосо дагы бир мындай мисал, тамекинин зыяндуулугу тууралуу бир көрүнүштү айтып койгум келет. Тамекини чегип аткан адамга караганда жанында чекпей турган адам көбүрөөк залал тартат. Билесизби ушуну? Карагылачы, залал нерсени чегип аткан адамга караганда чекпей аткан адам көбүрөөк залал тартып атат. Субханаллах. Анан баягы досторуңуз менен барасыз. Сен кальян чекпейсиң деп эрчитип алган досторуңуз менен үчүнчү жолу барганда, сиз кадимкидей алар менен кошо кальян чеге баштайсыз. Көрдүңүзбү, баягы капкандагы быштакка жолунган чычканга эле окшоп баратасыз. Быштакты четинен кичине эле тиштеймин дейсиз. Анан көбүрөөк тиштеймин дейсиз. Анан ичиңизден эмне болмок эле? Бул кальян деген жакшы эле нерсе турбайбы деп жаман адатка көнө баштайсыз. Анан ошол жаман адат сизди акыры капканга чаап берет. Ошол жаман адат сизди үй бүлөңүздөн, жакшы жумушуңуздан алыстатат. Демек сиздеги жаман адаттар сиздеги жакшы нерселердин баарынан айрылтат. Ла хавла ва ла кувата илля биллах. Ошондуктан күчтүү, эрктүү, өз эркиңди өзүң контролдой билген адам болгула. Жаман достордон арылгыла. Алар силерди жаман жака түртүп атат. Мечитке, ыйманга үндөгөн досторго жакындагыла. Ковиддин айынан мечиттерге баруу дагы тыйылган эле. Ал тыюулар мына алынды. Эми мечитке көбүрөөк бат-баттан барууга ашыгып тургула. Ковидди шылтоо кылып, адамдарда мечитке барбай турган бир адат табылды. Көрдүңүздөрбү? Ошондой жалкоолонгон, шылтоо издеген адат пайда болду. Эми жана мен башында айтып кеткендей, өз эркиңизди өзүңүз башкарууга, күч менен өзүңүздү бирдеме жасатууга убакыт мына азыр келди. Өзүңүздүн энергияңызды, өзүңүздүн эркиңизди жакшы иштерди, жакшы адаттарды жасоого көндүрүңүз, мажбурлаңыз. Акырында ошол адатка дагы көнүп кетесиз, машааллах. Ишенбесеңер, багымдат намазына дайым туруп көнгөн адамдардан сураңыз. Эртең мененки багымдат саркы намазга сааттын будильнигин коюп, анан намазга турганга көнүп калсаңыз, а бирок кайсы бир күнү ошол будильникти койбой калсаңыз, эртеси будильниктен баары бир мурдараак койгонсуз. Анан бара-бара будильниктен дагы эрте турмай сиздин адатыңыз болуп калат. Ар күнү будильниктен эртерээк туруп, шыңгырап башкалардын мазасын албасын деп будильникти өчүрүп каласыз.
Möjerde araңарда туура айтып атасыз дегенде жылмайып атасыздар. Анткени силер чын да эле ошону адат кылгансыздар. Билесиздерби, силердин денеңиздер кандай гана компьютер болбосун, ал компьютерден кыйын. 5G деп компьютердин күчтүүлүгүнө таң калышат. Аны унуткула. Адамдын мүмкүнчүлүгү компьютерге караганда 20G болот болуш керек. Субханаллах, Аллах баарыбызга жакшылык берсин. Чынында эле инсандын мүмкүнчүлүгү өтө чоң. Аллах субханаху ва тааля адамдын мүмкүнчүлүгүн билет, пенденин ар күнү 5 убакыт намазга тура аларын дагы жакшы билет. Ошон үчүн Аллах субханаху ва тааля адамга эртеминен тургун, таң агар электе тургун, эртеси дагы ушундай убакта тургун, анын эртеси дагы таң заардан тургун, бир аптадан кийин дагы ушул таң агар электе тургун, бир ай өтсө дагы күн чыкканга чейин таң заарынан тургун, мейли 50 жашка чыкканда дагы намазга таң заарлап тургун, өлүм алдында жатсаң дагы багымдатка тургун. Аллах субханаху ва тааля эмнеге мынтип атат? Анткени бул тартип, ошол тартипти карманып бир нерселерди, бир парздарды жасагыла деп атат. Аллах парз кылган нерселердин кээ бир себептерин билишиңиз мүмкүн, билбейсиз мүмкүн, бирок Алланын ыраазылыгы үчүн тартипти кармангын. Ошондо жашоого канаттанып жашайсыз. Мына ошондо жашооңузга бактылуулук келет. Баңги заттарды чекпей эле, алкоголдук ичимдиктерди ичпей эле, жаман жуман адаттарды жасабай эле, чыныгы бактылуу адам боло аласыз. Билесизби, бактылуу өзүнө өзү топук кылган адам туура гана иштерди жасайм деп өзүн өзү көндүрүп алган. Мейли жумушта болсун, мен мол-мол иштерди жасаймын деп өзүн көндүргөн, андан рахат алат. You are focused on the right things in life. I'm focused on a job. Ошол мээнет акысын баалаган айлыкты колуна алганда, андай адам бүт баарын, бюджетин пландайт. Акчанын бүт баарын сарамжалдуу бөлүштүрүп, бул арендага, бул квартирага, бул тигиге, бул буга деп өтө калыс бөлүштүрөт. Үй бүлөсүнө дагы кам көрүп, өтө сарамжалдуулук менен мамиле жасайт. Алхамдулиллах. Кээ бир адамдар болот, өмүрүндө биринчи жолу айлык алат дагы, "Эй, бул акчаларды эмнеге сарптайсың?" деп сурагыча, ошол акчанын баарын заматта жок кылат. Бул өтө жаман адат туугандар. You haven't even told me about it and it's out. That is bad. Биздин мына ушул мээнеттердин баарында сиздердин мээнет дагы бар. Анткени бул видео котормолор сиздер ак мээнет менен адал иштеп табанан бизге которуп аткан акчалардын жардамы менен чыгып атат. Бул видеолордогу жакшылыкка, исламга чакыруулар канчалык элге жайылган сайын, ошол видеолорго элдер рахмат деп айткан сайын, демөөрчү болуп биздин каналга акча которгон сиздерде дагы, бул видеолорду кыргызчалап мээнет кылган бизде дагы элге пайдалуу, жаратканга жаккан бир жакшы иштерге себепчи болуп атам го деген жылуу үмүт пайда болууда. Оорчулук келбесе видеолорду бөлүшүңүздөр, каналга катталыңыздар. Мындан тышкары Telegram каналыбыз дагы бар. Ага дагы катталып диний видеолорду көрсөңүздөр болот. Каналыбызга мындан да көбүрөөк тасмалар которулушун кааласаңар, мээнетибизди мындан ары да колдонуп каалоочулар болсо, экрандагы номерларга акча которсоңуздар болот. Жараткан Аллах баарыбызды туура жолдон адаштырбасын. Баарыңыздарды терең урматтоо менен Эрнис Кыяз.